Туғандар, ассаламу алейкум. Сіздер күн желесі каналын көріп жатасыздар. Чүй облысының Қаншағына жақынғы бір жерге келдік, Сарайға. Бұл жерде Россия Федерациясынан келген 225 баш улақтары менен қоша. Альпийская жана Занинская пародасындағы ешкілер көпчілік түсет. Арасында Нубийская пародасында ешкі улақтардағы бар. Қысқасы көпчілігіні мына шул Занинская мен Альпийская түзет екен. Кейбірлері аралашма. Мына шу сүт бағытындағы Россиядан племенный хозяйстводан келген, чарбадан келген сүт бағытында ешкілер сатылат екен. Hazır мен жанымда анча-мынча суроолорду сураймын. Сіздер дерлік жетишип калыңыздар. Кыскача маалымат берсек, мына ушулар 3-3,5 литрдин төбөрөгүндө Россия өлкөсүндө сүт берип жүрүптүр. Арасында чоң текелери бар. Негизи Занинская пародасындагы ешкилер мына эталондорго туура келет, таза ешкилер, чоңдор. Улактары тазалары дагы бар экен, сымештери дагы бар экен. Мына чоң теке жүрөт. Азыр өтө арыктап кеттиптер. Куутта. Ол жерде кара теке бар экен. Атак мына Занинский ешкилер, чоң ешкилер, маточный поголовье таза. 3-3,5 литринде сүт берет дейт. Анан доечный аппарат менен сагылып жүрүптүр. Жаңы туугандары бар экен, мына чоң ешкилер жаңы тууптур. Желиндери өтө срочно мына сааш керек болуп калыптыр. О, арты кызарып турат. Жаңы тууптур мына ушулар. Жаш канча жаштан булар? Орточо. Эми тишин көрүш керек мында. Жашы дагы бар, чоң дагы ешкилер да бар экен. Жашы да бар, чоңдор да бар да. Мына Альпийский менен Занинский аргындашкандар мына пестрый болот экен, бирок кооз болот экен. Таза текелер. Мына ол жакта Альпийский ешкилер бар, мына ушуларды көрсөтөйүн. Альпийский ешкилер жакшы ешкилер мына. Желиндерди көрдүңүздөрбү? Мына олар сымештер экен, улактар. Жаш улактар. Мына ешкилер көрдүңүздөрбү чоңдугуну? Мына ол да жаш ешки, бул да сымеш. Ама ол жакта мына. Мына олар таза Альпийская пародасындагы ешкилер. Мына Нубийскиялар. Арасында Нубийскиялар аз экен, мына Нубийския мына. Кулакты көрдүңүздөрбү? Шалпаңдап турат. А берки эменин кулагы кичирээк болот, Альпийския. Мына Нубийския эт жана сүт багытында мына көлөмдүүрөөк болуп турат. Мына ушулар сатылат экен, азыр мен баасын сураймын. Кошумча маалыматтарды экран астындагы эсин номерлеринен сурай бересиздер. Бағалары қаншадан болуп калат? Чоң ешкилер қаншадан, улақтар қаншадан? Чоң ешкилерди ошо 20 миң сомдон жогору деп баалап атабыз. Улактарды болсо ошо 15 миңден жогору деп. 15 миңден жогору, Улактардын кээ бирлеринин айырмалары бар дейм, баягы туулган күнүнө, немелерине жараша, габаритине жараша, мына быйылкы эле төрөлгөн, туулган улактарды карабайсың, почти энеси менен жакындап калган тең болот. Бирок алдыңкы жол арыктатып коюптур, Ооба. Ошон үчүн баягы кичинекей көрүнүшү мүмкүн негизи. Сиздер көрдүңүздөр бир четтен. Анан булардын өзгөчөлүгү племенный картасы менен бар экен туугандар. Мындайча айтканда документ. Ошондо булар таза, маточный поголовьелер таза экен да ошондо, маточный поголовьелер. Улактары аргындашканы бар, тазасы бар. Эми аргындашкан дегенде орточо мындай баары эле сүт багытында болуп калат да, в принципе. Ушу жазында эле ошо Россиянын территориясына сатылган да, 150 баш сатылган да. Бул жака Кыргызстанга да алып келдик да азыр. Мындай аралашма болсо дагы негизи сүт багытында, ооба. Ешкилер болуп калат экен. Көрдүңүз, тетиякта эки чоң теке жүрөт. Анда көрө алдык. Анан ден соолуктары тазабы, кыйналбадыбы? Ден соолуктары жакшы. Эгер оорулуу болгондо жолдо өлүп келет эле да. Атак жеңил жетип келди. Жеңил жакшы келди баардыгы тең. Сиздер бир реттен көрдүңүздөр? Жакшы үчүн ошо толугу менен өлбөй житпей келди да. Мына ешкилер да өтө чоң экен, жаш ешки экен мына. Мунун ата энеси Занинская, атасы Альпийская болгон окшойт да, мойнду кызары. Аралашып калыптыр да. Бирок көлөмүн карабайсың, аябай чоң. Жаш экен бул. Жаш ешки.
Bular Rossiyada жүргөндө өтө чоң көрүнсө керек эле, семиз болуп турганда. Ооба. Ал жакта жайыт дагы кенен, тоют дагы кенен. Мына ушундай туугандар, сиздер бир рет маалымат алдыңыздар, кошумча суроолор болсо экран астынан номерлерге чалып, баарлашып көрүңүздөр, сиздерге калбай калбасын. Сандан сапатка өтүүгө дагы бир шанс. Чүй өрөөнүнө келди. Кант шаарына жакынкы жерде. Анда эмесе саламатта калыңыздар. Биз видеону жыйынтыктадык. Аманчылыкта көрүшкөнчө.